Көздөрү кареде, индебедим, жанында икасы бар эди. Жаныңан, э, досум, ушу ырыңдын артынан бир жаш дос сүйлөй бергин эле, кел. Мейли, мына, достор, битте акылмандан битте киши мынантип сураган экен эди да. Эмне деп? Бу дүйнөдө бактылуулук немеде десе, сен балдарыңдын бактылуу жашап атканын көрсөң, ошо бактылуулук деген экен, достор. Ошон үчүн, досум, бактылуу бол, балдарың бактысына өмүрүң узун болсун. Рахмат. Экөөң бактылуу болгула, өмүрлүү бол, өлбө, досум. Рахмат, рахмат. Аялың сыйла, аялың өмүрү узун болсун, досум. Ооба, өмүрлөрү узун болсун, бирок тилдери кыска болсун. Жап оозуңду. Адай өзү Байдылда сарна коюп туура айткан экен: аялдар үйдүн баркы экен. Ооба. Бирок акылдан бир аз тайк экен. Бала эле төрөп бергени болбосо, балталап салчу калк экен. Кем?